Саламатсыздарбы, урматтуу бир туугандар, тоодогуна саатты улантабыз. Бүгүн биз сиздер менен сурагыла, издегиле, тыкылдаткыла деген теманы карайбыз. Ыйса Теңир бул тема жөнүндө Матайдын жакшы кабары 7-бөлүм 7-ден 12-ге чейинки аяттарда мындай деп айткан. Бирок алгач 6-аятты түшүндүрө кетейин. Бул аятта мындай деп жазылган. Ыйык нерсени иттерге бербегиле. Берметтериңерди чочколордун алдына таштабагыла. Болбосо алар аны тебелеп тепсеп, анан кайрылып келип силерди тытып таштайт. Бул аяттагы иттер менен чочколор кээ бир адамдардын тобун билдирген. Кээ бир адамдардын жүрүм туруму иттер менен чочколордун жүрүм турумуна салыштырган. Алардын жүрүм туруму кандай болгон? Элчи Петрдин жазган каты 2-бөлүм 2-аятта мындай деп жазылган. Ит өзүнүн кусундусун кайра жей берет. Чочкону канча тазалаба, ал кайра эле балчыкка оонайт деген макал аларга туура келет. Демек, мындай адамдар чындыкты укса дагы андан баш тартып кеткен адамдар. Дайыма үйрөнгөнү менен эч качан чындыкты үйрөнө албаган адамдар. Мына ушундай топтогу адамдар, ушундай мүнөздөгү адамдардан сак болгула дейт. Эми биздин негизги темабызга кайрылалы. Матайдын жакшы кабары 7-бөлүм 7-аяттан 12-ге чейинки аяттарды бирге окуйлу. Сурагыла, ошондо силерге берилет. Издегиле, ошондо табасыңар. Тыкылдаткыла, ошондо силерге эшик ачылат. Анткени сураган адам алат. Издеген адам табат, жана тыкылдаткан адамга эшик ачылат. Араңарда нан сураган уулуна таш берген адам барбы? Же балык сураган уулуна жылан берген адам барбы? Силер жаман болуп туруп, балдарыңарга жакшы нерселерди бергенди билсеңер, анда асмандагы атаңар өзүнөн сурагандарга жакшы нерсени берери анык. Ошентип, адамдардын силерге кандай мамиле кылышын кааласаңар, силер да аларга ошондой мамиле кылгыла. Анткени мыйзам да, пайгамбарлар да ушуну үйрөтөт. Бул үзүндүдө туруктуулук менен сыйынуу жөнүндө айтылып жатат. Бардык учурда кандай гана кырдаал болбосун, кыйынчылык болобу, куугунтук болобу, бардык учурда туруктуулук менен дайыма сыйынуу жөнүндө. Туруктуулук менен сыйынуу жөнүндө Ыйса Теңир тажаткан дос жөнүндө өзүнүн үлгүлүү аңгемелеринин биринде эң сонун мисалды келтирген. Аны бирге карайлы. Анан Ыйса аларга мындай деди. Силердин араңардан бирөөнүн досу бар деп коелу. Ал түн ортосунда досуна барып, "Досум, мага карызга нан бере турчу. Анткени алыстан досум келиптир. Ага бере турган эч нерсем жок эле" десе, ичкериден "Менин тынчымды албачы. Эшик бекитилүү. Өзүм да, балдарым да жатып алдык. Тура да албайм. Сага бир нерсе бере да албайм" деп жооп берет. Силерге айтып коеюн. Эгерде алага дос болгону үчүн ордунан туруп нан бербесе да, анын тажаткандыгынан улам туруп канча сураса ошончо берет. Ошондуктан менин силерге айтаарым, сурагыла, ошондо силерге берилет. Издегиле, ошондо табасыңар. Тыкылдаткыла, ошондо силерге эшик ачылат. Анткени сураган адам алат, издеген адам табат, тыкылдаткан адамга эшик ачылат. Ыйса Теңир бул аңгемеде бизге эгерде алага дос болгону үчүн ордунан туруп нан бербесе да, анын тажаткандыгынан улам туруп канча сураса ошончо берет деген эң сонун принципти берген. Тажаткандыгынан улам, башкача айтканда туруктуулук менен дайыма сураган адам максатына жетет. Ошондой эле бул үзүндүдө Ыйса Теңир биздин күнүмдүк жашообуздагы мамилелерди, ата-эненин балдарына болгон мамилесин салыштырып айткан. Араңарда нан сураган уулуна таш берген адам барбы? Же балык сураган уулуна жылан берген адам барбы? Силер жаман болуп туруп, балдарыңарга жакшы нерселерди бергенди билсеңер, анда асмандагы атаңар өзүнөн сурагандарга жакшы нерсени берери анык деген.
Биздин балдарыбыз бизден нан сураса же тамак сураса, биз аларга эч качан таш бербейбиз да. Силер жаман болуп туруп дегени бул биздин күнөөкөр табиятыбызды айтып жатат. Биз күнөөкөр болуп туруп өз балдарыбызга жакшылык кылганды билсек, андан бетер ыйык Кудай өзүнөн сурагандарга жакшы нерселерди берет. Баса белгилей кетүүчү нерсе, Кудай бизге жакшы болгон нерселерди, биз үчүн жакшы нерселерди берет. Биз сыйынуу жөнүндө мурунку темадан караганыбыздай, Кудай өзүнүн эркине ылайык биздин сыйынууларыбызга жооп берет. Биз кичинекей балдарыбызга алар бизден бычак сураса же ширеңке сураса, ыйлап бизди тажатып сураса дагы, биз эч качан аларга бычак же ширеңке бербейбиз. Анткени алар өзүнө зыян келтирип алышы мүмкүн. Ошол сыяктуу эле биз чоң болсок дагы, кээ бир учурларда кичинекей балдардай болуп, бизге эмне керек, бизге эмне пайдалуу, эмне зыян экенин билбей, Кудайды тажатып сурай беришибиз мүмкүн. Бул учурда биз канчалык туруктуулук менен тажатып сурабайлы, Кудай бербейт. Жакандын 1-каты 5-бөлүм 14-15 аяттарда мындай деп жазылган: Анын алдында кандай кайраттуулукка ээбиз. Анын эрки боюнча эмне сурасак да ал бизди угат. Эмнени сурасак да ал бизди угаарын билсек, андан сураганыбызды аларыбызды да билебиз. Демек, биз анын эрки боюнча туруктуулук менен сыйынышыбыз керек. Жана бул үлгүлүү аңгемеде сурагыла, ошондо силерге берилет. Издегиле, ошондо табасыңар. Тыкылдаткыла, ошондо силерге эшик ачылат. Анткени сураган адам алат, издеген адам табат, тыкылдаткан адамга эшик ачылат деген эң сонун убадалар берилген. Ошондуктан анын эрки боюнча туруктуулук менен сыйыналы. Аминь.